Ассалому алейкум, Facebook колдонуучулар. Ассалому алейкум, Кыргызстан. Саламатсыздарбы? Туугандар, ушул бир жумалык өзүбүздүн өндүрүштү колдойлу деген бир флешмоб өткөрсөк, жакшы болот эле да. Ушул бир жума бир гана Кыргызстандан өндүрүлгөн азык оокаттарды сатып алып, кийим кечектерди дагы, ошол эми кийим кечекти мына таңуулабайбыз, бирок азык оокатка ушул бир көңүл бөлсөк, кандай дейсиздер? Баардыгыбыз ушул эртең дүйшөмбүдөн баштап кийинки дүйшөмбүгө чейин жалаң өзүбүздүн Кыргызстандын товарларын алсак, сокторун, печеньяларын, конфеттерин, майларын, сүттөрүн, кефирлерин, баардык бир гана өзүбүздүкү, суулар дагы, Боржоми ичпейли бир ушул неделя. Кандай дейсиздер? Колдоп бересиздерби ушул акцияны, туугандар? Аябай жакшы болот эле. Мынабу өндүрүш эмнеге өспөйт дейбиз? Өндүрүшкө акча керек. Акча кайдан болот? Товарообороттон болот. Эгерде биз сатып албасак, алар кандай жакшы технология алып келет? Алар кайдан акчаны алат? Ошол товарооборот болуш керек. Ошон үчүн, туугандар, өзүбүздүкүлөрдү колдоп койбойлубу? Бир жума ушул өзүбүздүн Кыргызстанда өндүрүлгөн азык оокатты жеп көрбөйлүбү бир, кандай болот экен, а? Ошолор бир жакшы бир өсүштөргө жетишип кетсе, биздин өндүрүш көтөрүлөт эле да. Ошого баардыгыңыздарды чакырам, туугандар. Бир жума ушул өзүбүздүн өндүрүлгөн товарларды алышка чакырам, туугандар. Бир жума алып көрөлү и даамын дагы заодно татып көрөбүз. И анан кийин эгерде бир жетишпегендерди болсо, ошолорду ушунун астына жазабыз, ошолор оңдосун, биздики дагы жакшына болсун. Силер менен Абдулла Ташиевич болду. Бир жумалык өндүрүштү колдойлу деген флешмобко катышып бериңиздер, туугандар.